Анан мен окуя боюнча айтсам 2017-жылы 5-апрелден бери 1,5 жылга чукул убакыт өттү. Ошол убакыттын ичинде 48 саат гана камалып, ачык асманда буту бүтүн, башы эсен басып жүрдү урган адам. Ошол кылмышкердин мыйзамдуу түрдө өз жазасын алды деп эсептеймин. Ырас Курмантаев бакытты кошпойбу, өзү мойнуна алып жатты, алып толугу менен жазасын алсын эмичи, толугу менен жазасын алсын. Мага эч нерсенин кереги жок. Өмүр бою майып болуп, жарты жан жарты сан болуп, төшөктө жадагасы туалетин билбей шыпты карап жаткан жолдошумун акыбалын элестете албайм мен мындан кийинкисинчи. Өзүңүздөрдү да ошол жолдошум ордуна коюшуңуздарды суранам. Ушуга чейин күбө болгон адамдардын үйүнө Аматовдун бир туугандары, үй бүлөсү барып чатак салып турушкан. Ошол чатак салуунун негизинде булар ырбатып алышты деп эсептеймин. Себеби эгер күнөөсү жок болсо эмнеге барып аларга чатак салат? Эмнеге ызы чуу кылат? Азыр эми 8 жылга кесилгени бул да аздык кылат да, мен үчүнчү. Аздык кылат. 8 жыл көз ачып жумушактыр өтүп кетет. Ал эми менин жолдошум өмүр бою майып болуп төшөктө жатат да. Өмүр боючу. Шыпты карап жарты жан, жарты сан болуп жатат. Ушуну бир эске алсаңар, ушундай курана тилим.